Συντήρηση. Εμπαλάγες είναι δεν είναι βαστά γάντα μου, είναι τα ως και σας τσίδα μωρό. Απαμ και σας γαντήλα, απαμ εγώ σου λεπτά σας πτυλού λίγη πιλτσίμιν, τις νέγες είναι δεν είναι. Ωνα αν είναι με τέπτε νόκου αναν, ουνιοστέτε νόκου αναν, μου άλλην πολύ στέπτυρου καλγαν αναν, και είναι εκεί μου ουσιν τσίλε, άλτον κολογό κυρίπ μητσί όλπ, ωσον τον πέρα άλτον κολ μεν ιστήσω τάς. Ωσον αν είναι άλτον κολ μπολγον ζακαστάρν, μπολγον εμιλέρν και σε έλσαρ, ουρογον μουρνελ, Бирок алтын колдон көп нерсени үйрөндүк ушуну ксиметриялуулукту түск жасаганды мисалы үчүн мына шырдактар ушу алтымыш жылдардагы шырдактар анан азыркы жасаган шырдактар бүт түз болуп атат дал учурда кыйшык кылып эле жасай берчүбүз да кийин ушу алтын колдон түстөгөндү боегонду ошолордун ыкмаларын анан морг өңдөрдү бергенди үйрөндүк мурун болсо кызыл менен жашыл кылып эле коюп жасай берчүбүз да андай элге сатчу эмеспиз өзүбүзгө эле жасачубыз ушу башка дагы анан алтын колго биргене ушу материалдык жактан жардам болуп атат күнүмдүк жашообузга өткөн эмелерибизди алып акчаларыбызга негизи өзүм үйрөнгөн бала кезден эле үйрөнгөн эмне сизге дем берет бул шырдактарды жасаганы билбейм мен дем бергени бул шырдактарды жасаганда эң биринчи нервим спокойно этет көп башка нерселерди ойлобойм да стресстен чыгасың муну жасап атканда улам тигини бүтөйүн улам тиги мүйүздү бүтөйүн деп эле улам сылап сыйпап жасап отура бересиң эрикпейм мен муну жасаганда такыр ушундайлар жасап ошенткенде ушу стресстен чыгып көп нерсени ойлонбой жалаң ушуну гана ойлонуп ошентесең да ошон үчүн дем берет го деп ойлойм анан эме дагы моеки жүндөрдүн үстүндө отуруп жасаганда бир топ ден соолугуңа да жакшы да мисалы үчүн эшикте кийизди жүндөрдү жасап атканда мен өзүм практикаман көп көрдүм баягы жүндүн үстүндө отуруп бакып кийиз жасап антиминтесиң да ошол учурда мисалы үчүн буту колуң ооруганы басылат көп нерселер ушу ден соолукка пайда экенин байкалды да ошо жүндүн үстүнө мисалы үчүн жана мышыктар иттер ушундай кай жерде жүн болсо ошол жака качат эмеспи жанталашып анан демек адамга аябай ден соолугу жакшы экен да анан ошон үчүн ушу колдон келишинче жүндөн жасалган нерселерди пайдаланса адам биринчиден ден соолугуна жакшы экинчиден экологиялык жактан таза өзүң жууп тазалайсың өзүң колуң менен кыркып аласың өзүң өстүргөн мал бүт баары ишеничтүү да а кесибиңиз боюнча кимсиз болосуз мен кесибим боюнча математик мугалим болуп иштедим пенсияга чыкканыма 10 жыл болду пландарыңыз кандай эми пландарым улгайып калды мен эми мурун көп эле пландарым бар болчу мисалы үчүн жиптерди ийрип жалгыз эле шырдак менен эмес таарлар боюнча да кетсе деп ойлогом мисалы үчүн таарлар да жакшы да жеңил желпи ишелке күйүп силкип эметкенге жана боз үйдүн боочуларын да жасап далай жолу саттым анан эмки пландарым эми ушул менин эмелерим балдарым үйрөнүп калса да эми эки неберем бар болчу ал экөөнү үйрөттүм алар азыр медчулышада окуп атат экөө кийин уланта уланпай билбейм анан аларга айтам ушу балдар андан ары улантып кетсе көп эле жанагы синтетикалык килем силемдерди алгандан көрө шырдак таар жасап кийиз жасап ушуларды колдонсоңор деп айтып калам рахмат